Жалпы көрөрмандарыбызга жылмаюу менен таңырты салам айткан студияда Шарлотта Ешматова таңкы баткен көрсөтүүсү өз ишин баштайт. Жалпы көрөрмандар, келиңиз сыналгыга жакын олтуруңуз, алдыда керемет атмосфераны дагы бир рет чогуу жараталы. Уйкудан жаңы ойгонгон көрөрмандарыбыз кутман таңга алайлы, эрте менен туруңуз, кофе чайыңызды ичиңиз дагы, биз менен чогуу калыңыз. Керемет ырлардагы, жандуу ырлардагы тартууланып, сиздин чаңкаган жан дүйнөңүздү суугарууга Баткен телеканалы дап-даяр экенин эсиңизден чыгарбаңыз. Анда эмесе, экран түбүндө жазылып турган номерлер алдыдагы 1 саат аралыгында сиздер менен бизге көпүрө болуп берсин. Номерлерди жазып сактап алыңыз, жакшылык ээлерин куттуктайбыз. Андан сырткары келген конокторубузга болгон суроо талаптарыңыздар болсо, каалоо тилек болсо, алардын баарын кабыл алып дарегине жеткирүүгө сөз бере кетели. Анда эмесе, бүгүн 11 сентябрь, аптанын дүйшөмбү күнү куттуу болсун баарыбызга. Бүгүн дагы атайын жол арытып, алыскы Сүлүктүү шаарынан келип отурган конокторубуз дагы студиябызда мейманда. Анда эмесе, дароо тааныштырып, катарыбызга кошуп, жакшы ырларын, жакшы жаңылыктарын биргеликте бөлүшөлү. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүн бизде Сүлүктүү шаардык маданият бөлүмүнө караштуу Балдар искусство мектебинин мугалимдери жана окуучулары мейманда. Нургүл Абдраимова, Орозгүл Халбекова, Эрлан Малеков, Рыскелди Салиев, Айчүрөк Жолдошова жана Адилбек Жамилбековтар мейманда. Кутман таңыңыздар менен. Кутман таң. Кош келдиңиздер. Кош келдик. Жакшы келип алдыңыздар? Ооба, жакшы. Жакшы маанай. Жол чарчатып койгон жокпу? Келиңиздер, анда жалпы кыргыз эли менен амандашып алыңыздар, экран артында бизди көрүп отурган. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим. Барыбыз да ушундай жакшы таңда сиздер менен жүз көрүшүп олтурганыбызга абдан кубанычтабыз. Биз да кубанычтабыз. Келиңиз эжеке, сиз да. Баарыбыздын таңыбыз кутмандуу болуп, ийгиликтүү болсун. Айтканыңыз келсин. Анда эмесе, маанай жакшы болсо, дароо эле бизге жылмаюу менен студиябызга кирип келип эле Шарлотта, бизде жакшы жаңылыгыбыз бар дедиңиздер эле. Анда эмесе, жакшы жаңылык менен дароо бизди жана көрөрмандарды кызыктырбай айта кетели. Анан кийип келген образыңыздар дагы өзгөчө экен, деги айтыр бир башкача жаңылык болот окшойт. Өзүңүздөрдөн угалы. Ооба, жаңылыгыбыз менен бөлүшкөнү, сүйүнүчүбүздү сиздер менен бөлүшкөнгө дайым даяр болуп келдик. Биз жакында эле ушул бизге 2023-2024 окуу жылы биздин Балдар искусство мектеби үчүн аябай жакшы жемиштүү жылдардан болду. Жакында эле ушул Наристе 3-чү эл аралык балдар фольклордук фестивалына барып катышып келдик. Ал фестиваль Бишкек шаарында башталып, ачылыш аземи Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясында салтанаттуу түрдө ачылыш аземи болуп, ал жерге биздин Кыргызстандын 7 облусунан таланттуу балдар катышып, жана коңшу 8 өлкөдөн келди. Аларды атап айтсак, Индия Республикасы, Казакстан Республикасы, Монголия Республикасы, Тыва, Якутия жана Россия, Санкт-Петербург шаарларынан аябай таланттуу балдар келип катышып, өздөрүнүн өнөрлөрүнү тартуулап, балдар менен таанышып, жакшынакай бир жагымдуу чыгармалар менен бөлүшүп кетти. Сонун болсо керек. Эжеке, сиз да бардыңыз да ал жакта. Кандай болду? Кандай сезимдер болду? Канча убакыт даярдандыңыздар? Бул фестивалга биз мындайча айтканда бизге даярдоо убактысын толук айтпайбыз. Биз мындай фестивалга дайыма өмүр бою даярданып жүрөбүз десем болот. Себеби биздин кесибибиз ошондой. Кыргыз улуттук аспабы болгон комуз жана улуттук аспаптарыбыз, элдик фольклорду биз ушул кыргыз элине, ушул уул кыз жигиттерибизге жүрөгүнө сиңирип жүрүп, ушинтип ушундай дайым боло турган фестиваль, конкурстарга ар дайым даярбыз. Бул конкурска дагы, фестивалга дагы ошол көптөгөн конкурстардын ийгиликтердин жеңүүчүлөрү болгондуктан, ошондой биринчи эл аралык Дельфий Бишкек конкурсуна ушул ийгиликтүү алтын медалдар менен утуп алып, ошондой эң ийгиликтүү катышкандыгыбыз үчүн ушул Наристе фестивалына дагы жолдомо алып катышып калдык. Сонун. Балдарга сөз кезегин узаткым келип атат. Жакшыбы, маанайлар толкундануу жокпу? Жок. Жакшы келип алдыңыздар. Кандай болду ал жерде? Сиз эмне аткардыңыз ал жакта, комузуңузду көтөрүп алып? Мен комузумду көтөрүп алып, ал жерде күү черттим. Күү чертип бересизби бүгүн бизге дагы? Ооба. Жакшы. Күүнүн канча түрүн билесиз? Күүнүн көптүгүн эле. Көп түрүн. Негизи эле комузга катышып жүргөнүңүзгө канча убакыт болду? 2 жыл болду. 2 жыл ичинде көп нерсе үйрөндүңүз? Ооба.
Кубанычтабыз анда келиңиздер. Урматтуу көрүүчүлөр, дароо эле дал ушул мырзабызды колубузду колго алган экен, кыргыз жыттанган жакшы бир күүлөрдөн укпасак болбойт болуш керек. Анда эмесе, келиңиз, кайсыл күн чертип бересиз бүгүн бизге? Мен бүгүн бала кербес күшүн чечип берем. Эрлан мырзадан бала кербеси. Кабыл алып коюңуздар. Таң эрте мындай үнду уккан өзүнчө керемет болсо керек. Деп туралы. Ай. Сонун, Эрлан мырза, мандай жакшы элеби? Колуңузду ушинтип олуттуу карап алып чертесиздерби? Такыр качан күлөт экен, жок дегенде бир жылмайып коёт экен десем, бир нерсе бирөөс таарынткандай жолдо келатканда жакшы карап келиштиби? Тийишпейди эч ким сизге? Жок. Анда мандайды жакшы кылалы. Жалпы көрүп отурган көрөрмандарыбыз дагы Эрланга эмне болду экен деп капаланып калбасын. Ата энеңиз дагы учурда көрүп атса керек бизде. Анда салам узаталып. Ал эми Рыскелди мырзабыздан сурагым келип атат. Ал жерде кандай болду? Сиз эмне кызмат аткардыңыз? Ырдадыңызбы же күү черттиңизби? Кандай сезимдер болду? Ошол жөнүндө айтып бериңизчи. Мен Салиев Рыскелди. Ал жерде жеке ыр боюнча аткардым. Ырдайсыз. Ооба. Дагы ал жерде кандай сезимдер болду? Сезимдер Сиз сыяктуу таланттуулар көп болсо керек ал жерде. ооба. Ал жерде таланттуулар көп. Ар кайсы өлкөлөрдөн келген таланттуулар бар ал жерде дагы. Ошо. Кандай ырды аткардыңыз? Ал жерде Арманда кетти бир аккуу. Толкунданбадыңыз беле? Жок. Азырда толкунданган жоксузбу? Жок. Анда көрөрмандарыбыз күтүп калды болуш керек Рыскелдиди ырдаткыла деп. Ырдап бересизби? Ооба. Жакшы болот, урматтуу көрүүчүлөр. Анда эмесе биздин Рыскелди мырзабыздан жакшы бир ырды кабыл алып коебуз. Роза Аманова Арманда кетти бир аккуу. Арманда кетти бир аккуу. Aldı
сонун Рускелди кыйнырдай турбайбы? Сонун керемет. Канча жаштасыз? Мен Микрофонду карама алабыз. 14-төсүз. Ооба, 14 жаштамын. Жакшы, кызыгасыз спордаганга. Ооба. Ким болгуңуз келет келечекте? Келечекте, мен келечекте дастанчы болгум келет. Ошол. Сонун кыялдарыңыз орундалсын, максаттарыңызга жетиңиз. Сонун ырдайт экен, таланттуу жигит экен, баракелде. Айчырак айым, жакшыбы сизде бар? Ооба, бара жакшы. Кыргыз життан атасы чачтарыңыз өрүлө эле. Бүгүн бизге кандай ырды аткарып бересиз же, кандай күй чертип бересиз? Анан фестиваль боюнча сурай турган болсом, ал жакта кандай болду? Эмне кызмат аткардыңыз? Фестиваль өтө сонун болду. Ар башка мамлекеттерден таланттуу окуучулар келип, алар менен достошуп, алардын таланттарына күбө болуп, алар биздин таланттарыбызга күбө болуп, өтө сонун болду. Жана биз билбеген нерселерибизди билип, алар дагы биздин Кыргызстанга ушундай кооз өлкөгө суктанышып кетишти. Анан ал жакта ар кайсы улут өздөрүнүн таланттарын арнашып, ар кандай сынактар болуп, ушундай кызыктуу балдар үчүн өтө бардык жагынан камсыздап беришти. Шарт жакшы болгон турбайбы? Канча убакыт болдуңуздар ал жакта? Фестиваль канча күн болду? Ошол боюнча кененирээк сурагым келип атат сизден. Бишкек шаарында 4 күн турдук, анан көлдө. Жалпы 8 күн туруп өтө сонун болду. Тажрыйба алмашуу жакшы болгон окшойт. Ооба, ар кандай сабактар болду. Вокал, бий, ошол билбеген нерселерди үйрөтүп, баары сонун болду. Сонун. Кубанычтабыз. Эмне кайсыларды аткарып бересиз? Ал жакта сиз эмне кылдыңыз? Мен ал жакта комуз черттим, элдигер. Ырдап бересиз? Ооба. Анда сонун. Азыр мен сиздерге Ашыралы Айталиевдин Жылкычын ыры деген чыгарманы аткарып берем. Ай, таң эрте көрөрмандарыбыздын көңүлүн көтөрөт турбайбы Айчырак кызыбыз, Колдоп коштоп турабыз, маанайды жакшы кылабыз. Анда эмесе, кабыл алып коюңуздар. Деп туралы. Өркүндөй берсин Кыргызстан. Керемет саптар, мыкты аткаруу болду. Бар болуңуз Айчырак, чындыгында сонун аткарат экенсиз, сонун ырдайт экенсиз. Төрт жагынан айтор төп келишкен сонун кыздыңыздар бар, көз тийбесин. Ийгилик каалайбыз. Чоңойгондо ким болгуңуз келет? Мен чоңойгонумда Кыргыз жергесинде кызмат кылган мыкты ырчылардан болгум келет. Сонун. Кыялдарыңыз орундалсын, мыкты ырчы катары сизде студиябыздан көрөлү буйруса, кубанычтабыз. Анда эмесе сөз кезегин Эдилбек мырзага узаткым келип атат. Жакшыбы бар? Бар, жакшы. Комуз майрамына карата сизди атайын чакырдык эле, комуз күнүнө карата. Буга чейин дагы азыр дагы студиябыздан көргөнүбүзгө кубанып отурабыз. Күнү кыйын чертет экенсиз айтар. Ооба. Бүгүн бизге күй чертип бересизби? Ооба, бүгүн сиздерге Токтогул Сатылгановдун «Мен кыял» деген көзүн чертип берем. Ай. Сонун болот, анда эмесе таң эрте көрөрмандардын көңүлүн көтөргөн мыкты күй болсун. Алабыз Эдил мырзадан.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Сонун канча убакыттан бери колуңуз кармап жүрөсүз? Колуңуз чертип? 5 жыл болуп калды. 5 жыл, баягы эдил турбайсызбы анда, ошентип эле калган турбайсызбы? 5 жыл убагында кандай күүлөрдү үйрөндүңүз? Жакшы эле чертип калдыңызбы? Анан могул жерге коюп алып черткендердин катарында барсызбы деле? Ооба, барым. Бутун биягына коюп алып, колдун биягына коюп алып чертип бербейсизби анда? Анда Атай Огамбаевдин Машботой күүсү. Жакшы болот. Биздин Айтирок кызыбыз микрофонду кармап берсе, аябай күтүп атам. Ошол нерсени Эдил мырза жакшы деңгээлде чертип аткарып берет болуш керек. Негизи даяр элесиз, Эдил мырза даярданып турсун, ага чейин эжелер менен сүйлөшүп турайын мен. Дал ушул фестивалга кантип катышып калдыңыздар? Ошол боюнча. Наристе Бишкек 3-чү эл аралык фольклордук микрофон. Наристе Бишкек эл аралык 3-чү фольклордук фестивалына биздин катышканыбыздын себеби, биз буга чейин 1-чи Бишкек Дельфи оюндарына катышып, окуучуларыбыз жакшы жыйынтык көрсөткөндүгү үчүн ушул фестивалга бизге чакыруу келди да. Анан ушул Дельфи Бишкек 1-чи оюндарына катышканыбызда эки багыт боюнча катыштык. Биринчи аспапчылык багыты, экинчи жеке элдик ырдоо багыты боюнча, аваздык жанр боюнча катышып, ал эми аспапчылык багыты боюнча биздин Мараселова Асема деген кызыбыз 3-чү орунду алып, жакшы жыйынтыктарды көрсөткөндүгү үчүн ал кызыбыз катышты. Бүгүнкү күндө ал кызыбыз Мураталы Куренкеев атындагы музыкалык училищега, окуу жайга тапшырып, өзүнүн чыгармачылык жолун улантууда. Анын мугалимини атап кетсем, Халбекова Орозгүл Абдыгафаровна, себеби ошол окуучунун жетишкен ийгиликтерине бир топ артында мугалими бир канча эмгектерди жасап кеттик да. Андан кийин Салиев Рыскелди деген окуучубуз бул 1-чи Бишкек Дельфи оюндарындагы алтын медалдын ээси, 11-13 жаш курак арасындагы балдардын арасында алтын медаль алып жакшы жыйынтык көрсөткөндүгү үчүн мына ушул Наристе фольклордук фестивалына бизди чакырды. Учурдан пайдаланып, ошол фольклор жана элдик искусствосунун фестивалдары боюнча уюмдарынын эл аралык кеңешинин төрайымы Масиевская Татьяна Витальевнага абдан чоң ыраазычылык билдиргибиз келип турат. Андан кийин бул Наристе фестивалына уюштуруучулары ошол Бишкек шаарынын мэриясынын колдоосу менен дагы өткөрдү. Буга көптөгөн мамлекеттен окуучулар келип, таланттуу өздөрүнүн өнөрлөрүн көрсөтүшүп, ошол мамлекеттин искусствосунун маданиятыны биздин балдарга дагы көрсөтүп берип, ал жерде бир кандай мастер-класстар өттү, илимий практикалык конференциялар болду. Окуучуларды 1-июнь балдардын эл аралык күнүнө карата борборубуздагы тарыхый жерлерге алып барып экскурсияларды өткөрдү. Айтор ушундай жакшы бир жаңылыктар менен бөлүшүп, мындай балдарыбыздын купулуна толгон, жан дүйнөсүнө толгон бир жакшы чыгармачылык кечелерге катышып келдик. Сонун Орозгүл айым, кандай чыгармалар аткарды ал жерде, эмне көрүп басым жасады? Кандай таланттуу балдар бар экен ал жерде сиздин көз карашыңыз менен? Эми ал жерде чындыгында сиздерден 5 талант барган болсо, ал жактан дагы 5 келип, ар бир жактан келип атат да. Алар менен тажрыйба алмашуу балдарда кандай болду деп мугалим катары айта аласыз?
Мен мугалим катары бул жерде бизге биринчиден ошо мугалимдерге дагы тажрыйба алмашуу өтө чоң деңгээлде болду деп ойлойм. Мисалы үчүн ар бир мамлекеттен келген биздин коңшу мамлекеттер Тыва, Монголия, Россиянан келген жаш таланттар алар ошол ар бир эл өзүнүн үрп адаты, каадасаты, фольклорун көрсөткөнү келиптир да. Жаңы эмес, эски үрп адат, калыптанган үрп адат боюнча алардын формалары, бүтүн сахнага иштөө жөндөмдүүлүктөрү, алардын музыкасынын бардыгын биз өзүбүзгө алардын эң жакшы жактарын алып сиңирдик деп ойлоймун. Андан кийин ал жерде илимий эл аралык конференция болуп, ал жерде ар бир мамлекеттен келген өкүлдөр өздөрүнүн ар бир мамлекеттин сулуулугун, атын даңазалаган бир роликтер менен, андан кийин алардын ар биринин өздөрүнүн фольклорлору же болбосо вокалдык тембрлери жөнүндө атайын бир конференцияларды өтүп, ал жерде биз ошол мугалимдер дагы көптөгөн иш тажрыйба алмашуу боюнча эң жакшы сабактарды алдык. Ошондой эле биздин балдар дагы ошол балдардын аткаруу чеберчиликтерин көрүштү. Жалаң гана алардын эң жакшы, керек болсо алардын сахнада жылмайганыга чейин ата сонун маанай тартылай турган, алардан көптөгөн, алар эл аралык конкурстарда жүргөн балдар экен. Бүт ошолордун дагы биздин дагы алардын эң жакшы жактарын окуучулар алды деп ойлойм. Алар менен көптөгөн досторду күтүштү булар. Акырында алар менен коштошо албай тим эле ыйлашып, мындай сиңишип, алар менен чогуу эң жакшы күндөрдү, эсте калган күндөрдү өткөздү деп ойлоймун. Мындай конкурстар ушул баарыбызга дагы насип этип дагы барууга бизге Алла өзү буйрсун деп айтмакчымын. Сонун. Балдардан сурагым келип атат. Ал жерде жакшы бир баягы белектер менен кайтсаңар керек э? Эмне берди деп бербейм Келиңиз. Ошол боюнча Рыскелди мырза өзүңүз айта кетет окшойсуз. Кандай шарттар менен ал жерде иштеди, кабыл алышты, кандай карашты ал жерде, ошол боюнча кенен-кесир мүмкүнчүлүктөрдү айтып алыңызчы. Ал жерде бизди аябай сонун карашты. Бүт балдардын маанайларын ачып, ар кайсы мамлекеттерден келген балдар менен достоштук, алар менен биз аябай якутиялык балдар менен достоштук. Жагып калдыбы? Ошол жактын кыздары жагып калган окшотсо, Кыздар деле келдиби? Ооба. Сонун. Келиниңиздер ошол жактан болот окшойт, Якутия дедиңиз, дароо эле. Каршы эмессиздерби эң башкысы? Эми чыгармачылык болгондон кийин балдардын өзүнүн жан дүйнөсүнө дагы жакын. Микрофонду. Чыгармачылык болгондон кийин баягындай ар бир улуттун достошуу болгондон кийин балдардын жан дүйнөсүнө жакын балдар менен таанышып көрдү, кыздар менен таанышып көрдү. Алардын сүйлөгөн сөздөрүнө, алардын музыкасына жана алардын ойногон аспаптарына дагы аябай кызыктуу болду. Экскурсияда бирге болду, эс алууда бирге болду. Андан кийин балдарга атайын дискотека уюштурулуп, 3 маал тамак берилип, атайын шарттары айтор абдан мыкты, эң жогорку деңгээлдеги шарты бүгүнкү күндө ушул Кыргызстаныбыздын жети бурчунан барган балдарыбыздын бүтүндөй жан дүйнөсүндө мындай сиңе турган ушунчалык шартта баягы балдар өзүнү кенен-кесир баягындай алып, керемет жакшы бир күндөр өтүп келди да. Андан кийин ошол күндөр боюнча биздин жолдошу Айчүрөк кызыбыз дагы бир аз айтып берсе, кандай күндөр өттү? Айчүрөк, биз ошол фестивалда өтө шарттары өтө сонун болду. Алар биздин кереметтүү көлүбүзгө суктанышып, ушундай кол жерлер бар экен деп, анан жайлоолорго алып чыгып, бизди экскурсияга, анан ат чабыштарды жана куштарды учуруп, алар ошо Якутия, Тыва, ошо мамлекеттер ушундай суктанышып, кээ бир салттарыбыз дагы бир окшошуп кетет экен. Анан ошол фестивалдын ачылышында дагы, жабышында дагы өтө сонун бир гала концерттерди коюп, сынактарды коюп, ушундай өтө сонун болду, өтө мыкты деңгээлде болду. Өзгөчө силер же балдар ошол фестивалга катышып эмне үйрөндүңөр, эмне алдыңар өзүңөргө, керектүү бир нерсе ала алдыңарбы? Тажрыйба алмашуудан сырткары эмне пайдасын тийгизди силерге? Кандай пайда тийгизди? Ошол боюнча айтып бергилечи. Мисалы, ырдоо жаатында балким аларды көрүп, мен туура эмес ырдайт экем, туура эмес чиртет экем, бул жерин мындай кылыш керек. Болду, мен эми эртең барганда ушул жерин ушундай кылам деп өзүңөрдө бир башкача сезимдер ойгонсо керек,
алар Болду өтө ошондой? мыкты деңгээлде даярданышып келишкен, себеби алар өздөрүнүн мамлекетинин атын даңазалап, ошол мен дагы биздин мамлекетти дагы билишсин деп ар бир улут ошентип келишкен да. Ар бир адамда, ошол аткарып аткан адамда жылмаюу бар да. Бирдей колдору дагы, буттары да бардык, күлгөндөрү, жылмаюу бардыгы бирдей. Анан биз ушундай мындай башкача көз караштар менен карап, ушундай дагы болот экен, биз дагы ушинтип чыгалы деп ушундай башкача көз караштар менен караштык. Анан Казакстан менен Кыргызстан бирге ансамбльдарды уюштуруп, көптөгөн күйлөрдү бирге ойноп, ушундай бир ынтымак болуп, ушундай бири-бириз менен кеңири таанышып достоштук. Башка фестивалдарга барганда, конкурстарга барып калганда, демек ошолордон алган нерсеңиздерди сиз ошол жерде өзүңүз ошол нерсе көп болсок болот, сиздерден күтсөк болот. Демек үйрөндүңүздөр. Өзгөчө жылмаюусын деп калдыңыз. Жылмаюудагы адамдын бул өзүнчө бир баягы башкача көрсөткөн, сулуу көрсөткөн, эл алдында өзгөчө көрсөткөн баягы сулуулук болсо керек. Бул нерсени үйрөнгөнүңүз бизге аябай жакты. Эфирдин соңуна чейин эмгилеп отуруп туруңуз. Макулбу? Кубанычтабыз. Даяр болуп калса керек биздин мырзабыз. Эдил мырза, келиңиз анда. Жалпы көрөрмандарга жакшы бир күнү суналы. Башботтой, Атай Огонбаев. Каалап коюңуздар. Не деп туралы? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, баракелде. Сонун эжекелерден сурагым келип атат. Деги эле балдар сиздерге өздөрүнүн каалоосу менен комузга келеби негизи? Анан ушул мисалы Эдил мырзабыз 5 жылдан бери ушул жаатта окуп келатыр. Ал эмнелерди үйрөндү деп өзүнөн деле сурагым келип атат. Бирок сиздер эмне бердим деп айта аласыздар? Канчалык деңгээлде бала, канча убакыт окуш керек негизи ошол мектебиңиздерде? Кандай болуп чыгып кетет? Ошону айтыңыздарчы. Кандай аспаптарды үйрөнүп чыгып кетишет ошол боюнча? Балдар искусство мектебине ошол бизде эл аспаптар бөлүмү бар, комуз бөлүмү. Ошол бул Эдил менин окуучум. Ошол келгенде ошо 4-классындан баштап биз кабыл алып, ал келгенде ошо мындай комузга кызыгуу менен өтө берилгендик менен ошо комуз аспабы менен апасы алып келген. Андан кийин ушул балага көптөгөн ошол өзүнүн жаш курагына карап, этабына карап, көптөгөн чыгармаларды ошол баланын кабыл алуусуна карап, кызыккан күйлөрүнө карап биз берип үйрөтүп баштайбыз. Анан көптөгөн конкурстарга катыштырабыз балдарды. Конкурска катышуу аркылуу алардын тажрыйбасы өсүп, мындай жашоого болгон көз караштары башкача болуп калыптана баштайт. Ошол талантты таптап чыгарууда
дагы бул өтө көптөгөн эмгекти талап кылат экен. Ар бир минутаны дагы ошол ар бир мүнөттү баалап ушул балдарга тарбия берип келүүдөбүз. Негизинен мен ойлойм, бул балдар искусство мектебине келген же болбосо ушул комуз жаатына келген ар бир бала бул келгенде жөнөкөй эле бир биздин кыргыз баласы болсо, андан ушу кыргыз намыскөй бир эр жигит же болбосо ушу намыстанган кыргыздын атын даңазалаган бир патриот, мындай чыныгы инсандарды же болбосо чыныгы кыргыз деп соккон жүрөктөрдү тарбиялайбыз деп ойлойм мен. Ошол бул кыргыз жыттаты эң башкысы. Ошол ар бир үйдө ошо кыргыз комузу жаңырып турсун деген ниеттерде жүрөбүз. Сонун өзүңүздүн үйүңүздө комуз черткендер барбы? Өзүңүздөн башка? Ооба, ошол өзүмдүн балдарымдагы 2 кызым комуз чертип. Бар демек. Ооба, ошол Бишкек шаарындагы Мураталы Күреңкеев атындагы музыкалык окуу жайда 2 кызым дагы окуп жатышат. Буюрса ошол Баткен, ошо кыргыз эли эмес, ушу Баткен областынын өзүнүн чеке жактагы биздин ушу таланттарды таптап, ошолор дагы келишип, ушул мындай жакшы бир жыйынтыктарды, жакшы бир игиликтерди жаратабыз деген ойдомун. Күтөбүз буюрса көп игиликтерди. Анан бул жерде турган жетишкендиктерди көрүп сыймыктанбай коюуга мүмкүн эмес да. Чындыгында дал ушул мектебиңиздердин жана ошондой эле ушул жерде турган сертификат, диплом, жакшы бир баягы жетишкендиктериңиздер тууралуу сурагым келип атат. Ошолор боюнча айтып бересизби? Мактана кетсеңиз болот, кенеңиңиз. Убакыт келди мактанганга деп. Сүлүксүз шаардык маданият бөлүмүнө караштуу балдар искусство мектебинин жетишкен ийгиликтери абдан жемиштүү болду. Эң эле биринчи дегенде биз достук шаңы чыгармачыл жаштардын 7-чи республикалык кароо сынагына катышып келдик. Анда ал жерден дагы дастан багыты боюнча окуучуларыбыз 1-чи орундарды алып келди. Андан кийин биздин мектебибиздин көркөм сүрөт бөлүмүнүн улуг окутуучусу Таджиев Ибрагим Кудайбердиевич дагы Белоруссия республикасына барып сүрөт боюнча конкурска катышып, ал дагы окуучулары менен лауреаттар болуп келди. Андан кийинки конкурсубуз 1-чи Бишкек Дельфи оюндары болуп кетти. Бул жерде дагы ошол кесиптик, профессионалдык деңгээлде музыканттардын кароо сынактары болду да. Мында болсо ошол эң эле фортепиано аспабы, скрипка аспабы, үйлөм аспаптары боюнча жана аткаруучулук аспап багыты боюнча, кылдуу аспаптар багыты боюнча жана элдик рудоо багыты, академиялык вокал боюнча, андан кийин народное пение деп коет, сольное народное пение, жеке элдик рудоо багыты боюнча, андан кийин сүрөт багыты боюнча болуп келди. Биз ошол Бишкек 1-чи Дельфи оюндарына барып, ошол Салиев Ырыскелди жана Марасилова Асема деген окуучуларыбыз менен ошол мугалими Халбекова Орозгүл эжеке экөөбүз барып жакшы жыйынтыктарга жетишип келдик. Андан кийинки жетишкендиктерибиз ошол 3-чү эл аралык, ошол 3-чү эл аралык балдар фольклордук фестивали болуп кетти. Бул фестивалдын аябай жакшы 8 күн уланып, ачылыш аземи ошол Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясында салтанаттуу түрдө ачылыш аземи болуп, бул аземге ошол Бишкек шаарынын вице-мэри Виктория Андреевна катышып, андан кийин Бишкек шаарынын маданият башкармалыгынын башчысы Урмат Турусбекович, андан кийин ошол фольклор жана элдик искусствосунун фестивалдары боюнча уюмдарынын эл аралык кеңешинин төрайымы Татьяна Масиевская барып катышып, ошол жерде бир канча жакшы ачылыш аземи болуп, андан кийин 1-чи июнь күнү балдар менен экскурсиялар болуп, бүтүндөй жакшы жерлерге алып барып көрсөтүшүп, андан кийин жабылыш аземи ушул Ысык Көл областынын Чолпон Ата шаарында жабылыш аземи болуп өттү. Сонун жетишкендиктериңиздер көп экен. Сиздер жетишкендиктерге жетишкен сайын, ар бир баланы конкурстарга катыштырган сайын алардын эргүүсү күчөп, кыялы орундалгансыз эле алар ошол бийиктикке карай умтула берет экен. Бул нерсеге эң чоң себепчи ким? Албетте сиздер. Бул нерсени унутпаңышыңыздар керек. Дал ушул жаныбызда отурган 4 эле кичинекей баланын эмне деген таланттары бар, бирөөсү комуз чертсе, бирөөсү ырдап салса, бирөөсү мойнуна коюп алып чертип атса, ушундай таланттууларды таптаган сиздердей мугалимдер аман болсун деп айталы. Чындыгында сиздер менен көп убакыт отурсак да аздык кылат, жетишкендиктериңиздерди мактанып бүтпөйсүздөр сиздер. Мен болсо суроо берүүдөн тажабайм. Бул жакта балдарыбыз ырдоодон тажабайт окшойт. Чындыгында үн аябай керемет экен. Буюрса дагы эфирлерден сиздерди көп күтүп калабыз. 1 саат убактыбыз ушинтип бат эле соңуна келип калды. Урматтуу көрүүчүлөр, таңкы Баткен көрсөтүүсү 11 сентябрь аптанын дүйшөмбү күнү атайын Сүлүк шаарынан келген мыкты мугалимдер жана окуучулар биздин студияда мейманда болду. Ийгилик каалап СМС билдирүүлөрдү узаткан жалпы көрөрмандарга ыраазычылыгыбызды айталы, биз менен бирге болгон. Ал эми
Эркин микрофон узатайындагы программабызды жыйынтыктайлы. Бүгүн биздин студияда Сүрүктүү шаардык маданият бөлүмүнө караштуу балдар искусство мектебинин мугалимдери жана окуучулары мейманда болду. Нургүл Абдрайымова, Орозгүл Халбекова, Эрлан Малеков, Рыскелди Салиев, Айчүрөк Жолдошова жана Эдилбек Жамилбековдор. Рахматыбызды айталы. Эжекелер, эркин микрофон болсун. Ушундай биздин ошол Баткен областында эмес, кыргыз элибизде жаңылыктар көп болсун. Ушул балдарыбыз кыргыз элинин атын даңкын чыгарган, кыргыз желегин желбиреткен, ушул кыргыздын маданиятын көтөргөн балдардан болсун. Ушул бизге ушинтип шарт түзүп ушул жака жөнөтүп койгон ушул биздин маданият бөлүмүндөгү маданият бөлүмүнүн жетекчилигине, ошондой эле ушу Алтынбек Тургунбаевичке дагы ыраазычылык билдиребиз. Ушул эфирден пайдаланып, ушул балдарды колдоп, ушундай жол чыгымдарын көтөрүп берген үчүн ыраазычылык билдиребиз. Болду анда. Алтынбек мырза, көрүп аткан болсоңуз саламыбызды кабыл алдыңыз деген ойдобуз. Атайын биз да байланышка чыккандай, сөз түрдө таланттуулар бизде аябай көп, эфириңерге жөнөтөбүз деп, белгилүү себептерден улам жолдо келе албай калсаңыздар деле, техникалык себептерден улам унаасында. Мен азыр кайра унаа жөнөттүм, алар барып калышат деп, ушундай бир жумушка болгон сүйүүсү, балдарга болгон өзүнүн бир баягы мерими деп коеюнбу, жоопкерчилиги жумушуна болгон, ушул жагынан аябай байкадым. Бар болуңуз, анан ушундай таланттууларды бизге көп жөнөтүп тура бериңиз дейли. Келиңиз, сизде болсун. Урматтуу кыргыз элим, баарыңыздарга ушундай жакшы эфир тартуулаган үчүн сиздерге дагы чоң ыраазычылык айтып кетебиз администрация тарабынан. Тарабыңыздарга жана ушул биздин Маданият сарайынын директору Алтынбек Тургунбаевич жана балдар искусство мектебинин директору Ысман Толукбаевичке дагы чоң ыраазычылык билдиребиз ушундай бизге жөнөтүп шарттарды түзүп бергендиги үчүн. Жана мен азыр бул жерде балдарга дагы кааларым, биз балдарыбызды алып келгенибиздин себеби булардын көрсүн да, уже баягындай дүйнө таанымы өзгөрсүн, булардын көз карашы өзгөрсүн, кесиптик музыкалык өнөрчүлүк багыты өссүн деп бизди балдарды ар кандай жерлерге алып барып көрсөтүп келип турабыз. Ошондуктан балдарыбызга дагы чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Андан кийин Бишкек шаарынын мэриясына дагы бир жолу ыраазычылык айткым келди. Сонун медалдар менен бизди сыйлап, ушул Бишкек шаарынын 145 жылдыгына ар бирибизге медалдарды берип, ушундай жакшы бир подаркалар менен коштоп жөнөткөндүгү үчүн ыраазычылык билдирип кетким келет. Бар болуңуз, сиздерге дагы ийгилик каалайлы. Айчүрөк айым, келиңиз. Жалпы балдардын атынан кыскача өзүңүз сүйлөп, кыргыз элине ыраазычылык айта алсаңыз болот, салам айтып алсаңыз болот. Мен биринчиден өзүмдүн мугалимиме ыраазычылык билдирем, Халбаева Орозгүл эжекеге. Себеби мен ушул комузга катышкандан соң көптөгөн бир башка көптөгөн конкурстарга катышып, көптөгөн нерселерди көрүп, ушундай бир башкача коом менен болдум да. Талант, негизи айтат го, таланты бар адам эч качан өчпөйт деп. Ошондуктан мен өчөйүн десеңиз да жандырып келет Орозгүл эже, себештирбей. Сонун дагы. Ошо бардыгыңыздарга сизге ыраазычылык билдирем. Жана Алтынбек агайга ыраазычылык билдирем. Бар болуңуздар, балдар, ийгилик каалайбыз. Жолуңуздар байсалдуу болсун, арышыңыздар кенен болсун. Буюрса көп ийгилик жаратып, кыргыз элинин сыймыктуу уулдары, сыймыктуу кыздары болуп жүрүшүңүздөргө чын жүрөктөн тилектешпиз. Кыялдарыңыздар орундалсын. Мугалимдер көп окуучуларды тарбиялап чыгара бериңиздер. Жумушка болгон тактыгыңыздар менен ушинтип келип, биздин эфирде дагы жадырап жайнап өзүңүздөрдүн отчетуңуздарды бизге эмес элге тапшырып, ушундай таланттуулар чыгып атат деп айтып, кандай сонун бул дагы. Ийгилик каалайбыз, эжекелер, бар болуңуздар. Келип бергениңиздер үчүн ыраазычылык. Аман эсен көздөгөн жериңиздерге жетип алыңыздар. Анда эмесе, урматтуу көрүүчүлөр, таңкы Баткен көрсөтүүсүнүн ар бир эфирин YouTube, Instagram, Facebook баракчаларынан баш багып көрсөңүз болот. УТРК Баткен деп жазсаңыз, ал жактан дагы сиздин достугуңуз болууга биз кызыктарбыз. Комментарий бөлүмүнө ой пикир калтырганды дагы унутпаңыз. Шарлотта Ишматова кызыңыз бүгүнкү чыгарылышын мына ушинтип жыйынтыктайт. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча жолугушуу үчүн убактылуу коштошоюн. Бүгүнкү күнүңүз көңүлдүү болсун.